Майкук аппаратын алгандан бери түрдүү тамактарды жасап чыга эле калдым. Мантыды поискка жазгандан кийин толтура мындай рецепттер чыгат, мантынын түрлөрү чыгат. Биринчи биз рецептурный режимден тесто для манты дегенди тандап алып туруп, мына жакта өзүнүн таразысы бар. Рецептте сураган нерселерин эле салып коебуз. Жолдошуңуз тузуң кем болуп калыптыр, туз ачуу болуп калыптыр, анан мындай болуп калыптыр деген сөздөрдөн кутуласыз мындан кийин, майкук алгандан кийин. Себеби бүт бардыгы мына граммы боюнча таразыда көрсөтүлүп, ошол боюнча салсаңыз аябай даамдуу тамактар чыгат. Бул жерде 400 грамм un, 240 грамм суу жана 10 грамм туз сурады. Вот ошолорду айткандай боюнча эле салып коесуз мынакей. Эң кызык жери камырдын баардык түрлөрү болгону 2 минутта гана даярдалып берилет. Мынакей. Бүт баардык ингредиенттерди салгандан кийин крышкасын жаап, тесто режимине коесок, мына 2 минут убакыт кетти. 2 минутта сиздерге сонун, пышный болгон камырды даярдап берет. Мага окшогон жалкоолорго аябай сонун аппарат. Убактым аз болуп атат, тамак жасаганга кечке кухняда убактым кетиргим келбей атат деген айымдар сөзсүз түрдө ушул аппаратты үйгө алып коюңуздар. 2000 түрдүү тамактын түрлөрүн каалаганыңыздарды ушинтип жасап алсаңыздар болот. Эми экинчи этапта биз фарш жасайбыз. Сиздерге камырды ачып көрсөтүп коеюн. Мындай сонун камыр болду. Камыр тыныктырганча эми биз фарш жасайбыз. Фаршты дагы жазганыбызда өзү мындай чыгарып берип турат. Чоң кылып туруп эле аш кабакты, пиязды 2-3кө бөлүп туруп эле салып коебуз, өзү майдалап берет да. 5 грамм туз, 5 грамм кара мурч салып туруп эле, анан өзүнүн программасына коюп коебуз. Кызык жери достор, бул болгону 7 секундта ушул салынган ингредиенттерди фаршка айландырып берет. Элестеттиңиздер, 7 секунд көз ачып жумганча биздин фаршыбыз даяр болот да. Биздин канчалаган убактыбыз эконом болуп атат. Эгерде өзүңүздөрдү сүйүп, мен дагы ушул кыска убакыттын ичинде көп тамактарды жасап, калган убактымды өзүмө, үй бүлөмө арнайын дей тургандар болсо, анда сөзсүз түрдө майкук алыңыздар. Достор, салам, кандайсыңар?